Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Кимде ким сатып алууга жер издеп жатса, сиздерге жакшы бир жерди көргөзөйүн, келиңиздер. Мына ушул Тилекей баатыр 58-, ушул домдо жакшынакай жер сатылууда. Алгач эле адрестерди, координаттарды айтып кетейин сиздерге. Бул Тилекей баатыр көчөсү, баардыгыңыздар билесиздер. Бул жерде плавный поворот бар. Бул жагында Зайнап базар, Келечек базар, Сузак чайканасы жана башка, парк жана башка. Ал эми жолдун бул тарабында болсо эски мосттун өтмөгү бар, грен завод, стадион жана башка. Ушул ориентирди алып келе бересиздер. Келиңиздер, кирип көрөйлүк ичине, кыскача обзор кылайлык. Бисмилля деп. Мына киргенде жалпысынан ушундай жер, туугандар. Бул жагында ушундай курулуш үйү бар. Бул 8-9 комнатадан турган, канадан турган. Ушундай бак дарактары бар, өрүк, гиляс, бадам жана башка бардык дарактары бар экен. Жер негизинен аянты 10 сотукту түзөт. Жери түз. Келиңиздер, мындай көрөйлүк. Бул жакта үйгө жашаганга өтө жакшы баардык немелери. Суу бар бул жакта. Бүт айлана тегерегинен ушундай дубалдар, коргондор тосулган. Кимде ким кызыгып, ушул жерди алып иштетсеңиздер болот. Дагы бир вариант, бул жерде бизнестерди да кылсак болот. Мисалы, садиктерди курса болот, бул жерде склад кылса болот. Же болбосо өзүңүз үчүн жакшынакай үй салсаңыз болот. Же ушул курулуш үйлөрдү калтырып эле квартиранттарды киргизип, ушундай жолун дагы карап көрсөңүздөр болот. Бунун баасы канча азыр? 300 000 доллар, туугандар. Кеми бар, реалдуу кардарлар менен сүйлөшүлөт. Андан сырткары кошумчалай кетчү нерсе, мыногу стеналарды көрдүңүздөр. Кимде ким көбүрөөк сотук жер алам десе, ошол стенанын ары жагында дагы узуну ушу дубал менен башынан аягына чейин барабар болгон, анан эни 8 метрдей болгон ошондой жер дагы сатылат. Эгер бул жерди кичинекей болуп атат, дагы көбүрөөк жер керек десеңиздер, ал жакты дагы кошуп ээси менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андан сырткары, мына келиңиздер, ушул дубалдын ары жагында дагы кошуналар сатат. Ошондой эле бул тарабында да кошуналар бар экен сата тургандар. Жалпысын алганда где-то бул жерде 50 сотуктай жер сатууга коюлган. Бирок албетте, тиги жерлерди башка кошуналардын жерлерин өздөрү менен өзүнчө сүйлөшөсүздөр, башкача договор болот. Бирок келечекте өзүңүзгө 45-50 сотуктай жерди бул жерден сүйлөшүп сатып алсаңыз болот. Баасын кайталап кетейин, бул азырынча бул 10 сотук жердин баасы 300 000 доллар, кеми бар. Өтө жакшынакай жер, көрдүңүздөр. Ушул вариантты ойлонуп көрүңүздөр, туугандар. Номерлерди ушул видеонун астына калтырып кетемин. Байланышыңыздар, чалыңыздар.